Бизде азыр курулуш токтоп турган объекттер дээрлик жок. Баардык объекттерде курулуш өзүнүн графиги менен жүрүп жатат, асанбай да жүрүп атат. Мына, өзүнө тиешелүү керектүү темирлер келип түшкөн, арматуралар. Андан тышкары, мына, Набережныйда, Тыныстанов көчөсүндө, айтор, кайсыл жерде болсо дагы өзүнө керектүү курулуш материалдары толугу менен түшүрүлүп, графиктин негизинде, түзүлгөн графиктин негизинде курулуш жүрүп жатат. Мисалы, ошол эле айта кете турган болсок, Жал кичи районундагы Л блокто 14-этажда колоннага мына 60 куб бетон куюлду. Андан тышкары, ошол эле райондогу У блокто мына кечээ бүгүн 100 тонна темир түшүрүлдү. Айтор, ушул учурда токтоп турат деген объекттерибиз жок, баардыгы текши жүрүп жатат.